Бирөөнү баягы бир жакшынакай азыр тойдо болгон окуялардын бирин айткым келип отурат. Ушул эки жаштын ата энелери, ушул эки куда, баягы кудалыгы 1000 жылдык болсун, 1000 жылдык кудалардан болсун деп, ошо куда жөнүндө бир жакшы нерсе айткым келип отурат. Мурунку тойдо уктум эле, ушундай бир жакшы кудалар болот экен, уул кызын үйлөп. Анан кийинки күндөрү болгон окуя го дейм. Бир куда алыскы жолдон иши чыгып, машинасына полный бак бензинди куюп, жолго чыгат дейт. Баратып, баратып, жарым жолго жеткенде баягы машина техникада эмне кылаарын билбей, дөңгөлөгү жарылып калат экен. Анан эми эмне кылам деп, сотовый телефонун алып чыгып, кимге чалам деп отурганда, жанынан хан кудасы башка машина менен өтүп баратат дейт. Кудасынын бузулуп калганын көрүп туруп, но токтобой өтүп кетип калат экен. Баягы жерден кудасы туталанып, бушайман болуп, дароо телефон чалат: «Я, куда, сиз менин хан кудам болсоңуз, эмнеге кетип каласыз?» — десе, куда: «Айтпадым беле, ар дайым жакшылыкта гана көрүшүп туралы», — деп коет дейт. Вот ушул жерден күлүш керек да.